Урматту шаардыктар, урматту ордо калаалдын коноктору, учурдан пайдаланып, сиздер өзүңүздөрдүн алтын убактыңыздарды бөлүп, биз менен жолугушууга келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Sizler, Borbor şaharıbızın yaşoochuları, emgekte, bilim berüüde, madaniyatta, jana başka bardık tarmaktarda mekendeşleriniz için ülgü bolan alasızlar. Bişkektikler bular kimdir? Bişkektikler bular Kırgızstandagı aralıktan bilim berüüde, en mıktı berüügüde hareketlengen jaş muallimdir. Bişkektikler, eş nersege karabastan, emgek mayanası, аз болгонуна карабастан дүйнөнү дүрбүлөнгөн чүргөн пандемия учурунда күрөшүп жаткан бул врачтар, фельдшерлер, медайымдар жана санитарлар. Айрыкча айтканда бишкектиктер булар биринчиден мамлекет уктап жатканда, өкмөт бийлик уктап жатканда араңызда турган сулда жаш балдар, жаш улан кыздар өз керт башыны sayıp Adinay'day bulgan, azır kuşurdun saygal kızları bulgan ıhtiyarçı yaşlarda, yaşlar. Biz alardı, azırkı günde de, giyin kuşurda dağı, biz unutuğa akıvız yok. Bişkektikler, bu korrupsiyaya karşı, uyuşulgan kılmışlılığa karşı, egemenlülükü söz getirgende, tınçlık mitingine çıkan çigerdüğü yaşlar. Эмне үчүн мен бүгүнкү күнү бүтүн Кыргызстан партиясын тандап алдым? Бул партиясынын лидери Адахан Кимсанбаевич баш болуп, анын катарында биздин сүйүктүү агаларыбыз, бул жерде генерал агаларыбыз Өмүрбек Сонолиев, Исхак Масалиев жана башка атуулдар, жаштар биринчи кезекте алар өзүнүн чечкиндүктүү, эрктүү айткан сөзүнөн кайтпаган, чындыкты дайыма бетине айткан чыныгы мекенчил стандарт болгону үчүн мен ушул учурду тандап алдым. Экинчи учуру болсо, үй бүлөмдө жөн эле сурап отурганда болгону 12 жаштагы кызым: ата, эл душманы болгондон көрө өмүр бою эл менен болгон деген. Ошол күндөн тартып мен ушул бүтүн Кыргызстан менен бирге болууну чечтим. Бүгүнкү күнү урматтуу шаардыктар, азыркы учурда адал менен арамдын, ак менен каранын, абийир менен байлыктын күрөшү жүрүп жатканда биз ушул жерде турган айрыкча жаштар бир муштумдай болуп 4 октябрь бул тандоо күндө чын жүрөгүбүздөн абийир намысыбыз менен бир муштумдай болуп шайлоого катышып бүтүн Кыргызстанды тандап алууга чакырамын. Бүтүн Кыргызстан партиясы жалпы, анын ичинде мен дагы, биз бир гана нерсени айта алабыз. Бүгүнкү болуп жаткан баш аламандык жоопкерсиздикке, элди алдап бүгүнкү күнгө жугундукор коррупционер ууруларга контрабандисттерди бардыгын тизелетип, эл алдында кечирим суратып, анын чегендерин бардыгын кустурабыз. Ошондуктан урматтуу шаардыктар, урматтуу кыргызстандыктар, бул тандоо 4 октябрь күнү бул бир гана кыргыз бүтүн Кыргызстан партиясынын тагдыры эмес, жалпы шаардыктардын, жалпы кыргызстандыктын тагдыры чечиле турган күн. Ошондуктан мен толук ишенем, ушул күнү тандооңуздар туура болуп, бүтүн Кыргызстан элдик партияны тандап бериңиздер. Рахмат, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Чоң рахмат, расмы билели. Эми